Ия, туугандар, могу жолду айтам, карагылачы, могу Кочкор Атадан Жалал Абадка чейинки жолдо ким демилге көтөрүп, ким салса дагы, миң жолу алкыш. Мурун чуңкурлардан качып жүрүп, убакыттын баары кетчү экен. Азыр Өзгөндөн Аксага 4 саатта жетсең мурун, азыр мен 2 саатта жеттим өткөндө. Чоң рахмат ушу жолду ким салса дагы. Анан канча жесеңер деле мейли, бирок элге ушунчалык ыңгайлуулукту тартып алыпсыңар. Ушундай өлкөнүн жакшы нерселерин да байкап коелу, жалаң эле жамандай бербей. Карагылачы, зымырап кетип аткан унаанын, өй чиркин ай.